at this time. Just go, Булжар дем 98 жылы сатып алдым деген мен андан бери 2019'dan бери сөз козгоп жатат. Ошо 21 жылдын ичинде эмне кылып жүрдү бул адам? Ушул вопрос чечилиш керек да. Анан жок жерден эле карапайым элди кыйнап эле. Каланын так ортосундагы Тешикташ менен Жемиш базарындагы чыр 10 жылдан бери уланып келет. Жергиликтүүлөр менен ишкердин ортосундагы талаш болгон Элин көчөсүнүн 442 дарегиндеги үй бүгүн сот аткаруучулардын көзөмөлүндө сүрдүрүлдү. Алгач сот аткаруучуларды үй ээсинин коңшулары киргизбей каршылык көрсөтүштү. Бул деректеги турак жай 70 жаштагы Мамлекет Бабрахимовго таандык. Жалгыз бой аял соттун чечимине нааразы экенин айтып, үйдө аталары жашап келгенин билдирди. Ал эми сүрдүрүү боюнча эскертүү кагаздары келбегенин айтты. 30 жыл чырдатып жок болуп кетип, 30 жылда эсеге чыкты бу ишиники экендир. 30 жылгача şu суд башталып 2019 жылгача бир мата келип кырды президентке берим, моно мени жерим, моно мени үйүм, силер бошат дейлер, ёк мен силерге суроо берем, 3 жыл, 1 жыл жашап үй кырып чыгып кетилер деген суроо жок. Резко внезапно чакырды, сразу суд болду. Судда эртеси күнү силер наследство судда уже чечим чык. Силер суд аткаруучуга каршы чыгып жатсаң суд чечимиге деп. Kollarınızı bana kılıp vurup dalenim 180'e çıkıp 5 balası bana kelenim yaşatmış evde. Eri bala, eri ölüp ketken cesur kattın. 5 de bala bulan 4 neve bulan aşağıda yaşat. 10-11 adam yaşatmış bu geçide. Көпкө чейин уланган талаш тартыштан кийин жергиликтүүлөр үйдү бошотуп берүүгө аргасыз болушту. Үй ээси сот аткаруучулардан жана ишкерден бир жума убакыт берүүсүн талап кылганы менен макул болушкан жок. Турак жайын алдырган Бабрахимованын жактоочусунун айтымында аталган үй ээси тарабынан бузулсун деген чечим жогорку соттон чыккан. Бирок тоогер өз билимдик менен чечимди мыйзамсыз аткарып жатат деп айыптады. Кыймылсыз мүлктүн үстүндө учурда дагы тергөө иштери жүрүп жатканын белгиледи. Бүгүнкү күндө аттар өндүрүшү жоопкердин эсебинен эмес, тоогердин эсебинен бузулуп атат. Сот аткаруучулардын эмеси иши азыркы учурунда так айтканда мындай мыйзамсыз болуп эсептелет. Себеп дегенде аткаруу өндүрүшү өзгөртүп атышат. Бул боюнча Ош шаардык САКы бөлүмүнүн сот аткаруучусу Асанова Чынара 29 августта 2022 жылы Кылмыш жаза кодексинин 373 беренеси жөнүндө чара көрүү үчүн Ош шаардык УТСунун ички иштер башкармалыгына жиберген. Ошонун жообу келгенге чейин бул иш убактылуу токтотулуш керек эле негизи. Шаардагы мөмө жемиш сатуудагы кирешелүү жайды 1998 жылы Нуркул Шырдаков аттуу жеке ишкер 6500 чарчы метр жерди мамлекеттик мүлк фондунан сатып алып, менчик бөлүгү берилген. Ал эми шаар бийлигинин маалыматында 1999 жылы Шырдаков 2 гектар 40 сотук жерди убактылуу гана пайдаланууга алган. Базардын айланасындагы жайгашкан 40га чукул жарандын үйү дагы ишкердин карамагына өтүп калган. Сот аткаруучулар сүрдүрүп түрлө турган үйлөргө буга чейин эскертүү берилгенин, аракеттин баары мыйзамдуу жүрүп жатканын билдиришти. Мажбур иретинде бузулсун деп турат. Ушуну биз аткарын жүрүшүндө мажбур иретинде бузганы келдик. Апелляция негизде кайрылышкан эмес, бул 2021 4 ноябрда аткаруу бара Ош шаар сотунан Шайынбек тарабынан чыкты судья, Ош шаар сотунун судья. Аткарууга бөлүнөт эмес, бул бизге Ош шаардык сакыбыга келип түшөт аткарууга. Анан биз аткарууга уже бул аткарын мөөнөтү биз 4-4 ирет келишибиз. Бул бүгүн биринчи жолу келишибиз. 4 ирет эскертүүнү берген, биз сунушту берген, биз мажбур иретинде бузулсун деп эскертүү да берилген. Мыйзам чегинде иш алып барабыз. Нуркул Шырдаков менен жарандардын талашы токтобой, ишкер ар бир үй бүлөнү өз өзүнчө сотко берген. 2018 жылдан бери жергиликтүүлөрдүн көбүн жогорку сотто унутуп чыккан. Бул аймак кооптуу зона болгон үчүн союз мезгилинде эле компенсация жер берилгенин Шырдаков айтып келген. Ал эми бүгүнкү даректин сүрдүрүлүшү боюнча жеке ишкердин өзүнөн комментарий алууга мүмкүн болгон жок.
Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТБ. Скорин, чакырып койун жака. Ontarı sontarı bir tane gitti. Para var mı? Odam mısınlar sınav? Gel gece dur gel abi. Odam iki kul bok kaçırdı. Ben aşağıların olsun gerek yok. Koçiler. İlyas be. Skori daydı. Oyun yok. Skori çakırıyla. Skori, skori çakırıyla. Skori, kanaya lan skori. Bana gel, gel. Bana çakırıyın. Ekranda. Gaz, gaz.